Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Балким, бизди океандын ары тарабынан көрүп аткандар, кутмандуу таңыңыздар менен дейли. Түбөлөр таймашы бир жыл бою эфирде болуп, биз сиздер менен туугандай эле болуп калдык. Биз силерди сагындык, сиздер да бизди сагынды деген ойдобуз. Улуттук телерадио берүү корпорациясынын эфиринде Түгөлөр таймашынын жарым финалы. Саламатсыздарбы! Ассалому алейкум, биздин таймаштарды чыдамсыздык менен күтүп көргөн сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Санжар айтмакчы, Түгөлөр таймашы жарым финал астыңыздарга келип отурабыз. Бүгүн мыкты таймаштар менен сиздерди кубандырмакчыбыз жана ошондой эле бүгүнкү биздин оюнубуздан уткан бир түгөй кийинки финалдык оюнга аттанмакчы дагы, башкы демөөрчүбүздүн, Дөөлөт курулуштун бир бөлмөлүү батирине ат салышат. Тагыраак айтканда, баш байгеге болгон эки тепкич калды. Бүгүнкү жана финалдык тепкич. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Финалга жакыныраак отуруңуздар. Күлкү өмүр узартат дейт. Биз колдон келишинче силердин өмүрүңүздөрдү узартмакчыбыз. Түгөлөр таймашы, биз баштадык! Бүгүнкү, урматтуу көрүүчүлөр, жарым финалдык оюнубуздун катышуучулары менен сиздерди тааныштырабыз. Бул түгөйлөр биздин Кыргызстаныбыздан чыккан мыкты доктурлардын арасынан келип, азыркы баскычка чейин жетишти. Тилек менен Майрамдын үй бүлөсүн тосуп алыңыздар. Тилек, Майрам, ассалому алейкум! Кош келиңер, кош келиңер! Кандай? Эми албетте эле үйдү, анын дарегин билип калдыңыздар, көп келип турасыздар. Кандайсыздар? Жакшы. Тилек, сиз кандайсыз? Жакшы. Бүгүнкүгө ой, тилектер, пикирлер кандай болуп атат? Жакшы. Жакшыбы? Сиздечи, Майрам? Ар дайым. Жакшы. Баары да жакшы. Ооба. Докторлор деги эле бүт жерсе жакшы, э? Докторго больницага барып койсоң эле болсо, серьезно болуп калышат, мындай сонун жылмайган адамдар да. Сахна артында атаандаштарыңыздар менен таанышып алдыңыздарбы? Тааныштык. Ооба. Эмнени күтүп атабыз бүгүн? Күчтүү оюнду. Күчтүү оюнду. Кызыктуу оюнду. Кызыктуу оюнду. Даярдык кандай? Даярдык? Аракет кылып атабыз, жакшы. Эмне кылдыңар, кантип даярдандыңар? Настрой деле оңдоп келдик. Тилекти эле бурап келдим дегендей айттыңыз го. Мындай болсо, сиздерге ийгилик каалайбыз, төрдөн орун алыңыздар, кош келипсиздер, ийгилик сиздерге. Сүйүктүү замандаштар, Тилек менен Майрамдын үй бүлөсүнө атаандаштык кылып, Бактыбек, Алтынай келатат. Каскадерлор, актерлор, таланттуулар, тосуп алыңыздар. Кош келиңер, кандайсыздар, жакшы жүрөсүзөрбү? Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бул түгөйлөр дагы мурунку жарыштарда аябай жакшы оюн көргөзүп беришти. Бүгүнкү оюнга даярдыктар кандай? Буюрса, жакшы аракет кылабыз. Сизде? Сен? Деги эле мурункусун айтып кеткенсиздер, ар бир жарышты жеңгенге аракеттенебиз деп, бүгүнкү күндө жеңебиз деп ойлоп атасыздар. Буюрса. Атаандаштар менен таанышып алдыңыздарбы сахна артында? Кимден көбүрөөк коркуп атасыңар? Билбейм азыр. Белгисиз. Эч кимден коркпойбуз деп коюңуздар, э? Утчудай эле экенбиз деппи? Анда эмесе, сиздерди төрдөн орун алууга чакыралы. Кош келипсиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин кийинки оюнубуздун катышуучулары дагы жети дубандан чогулган мыкты үй бүлөлөрдүн катарын толуктайт. Заман менен Ибадаттын үй бүлөсүн шаңдуу тосуп алалы. Жаш үй бүлө, булар ынтымактуу үй бүлө. Ассалому алейкум, кош келдиңер. Романтиканын туу чокусунда жүргөн түгөйлөр, кандайсыңар? Жакшы. Жакшысыңар. Бүгүн бири бириңерге дем күч берип келдиңерби? Сиз, Ибадат, эмне деп дем күч бердиңиз? Эми буйруктан, может, бизге буйрук калат деп. Биз утканга аракет кылалы дедим. Мындай даярдандыңарбы үйдөн? Бир аз Тактика көрдүк. түзүп, буларды көрүп, мындай кылалы, мындай кылалы деп. Бир аз мурунку таймаштар көрдүк. Эми бүгүн мурунку таймаштар жок, тилекке каршы. Жарым финалда жалаң жаңы таймаштар. Калыс болуш үчүн ар бир жарым финалга катышкан түгөйлөргө окшошураак кылып беребиз. Анткени кийинкилер дагы жарым финалдагылар калысыраак болуш үчүн. Ошондуктан силерге ийгилик каалайбыз. Төрдөн орун алып бериңиздер. Кол чабуулар. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, баарыбыз күткөн жарым финалдык таймаштарды баштайлы деп турабыз. Астыда бизде адаттагыдай эле төрт оюн болмокчу. Ар бир оюнга бирден упай берилет. Жана ошондой эле баардык биздин катышуучуларга ийгилик каалайбыз. Күчтүүлөр бүгүнкү оюнда жеңсин. Туура, тагыраак айтканда, буга чейинки өзүңүздөр билгендей эле биринчи, экинчи, үчүнчү оюнга бир упай жана төртүнчүгө үч упай берчү элек. Жарым финалда жана финалда андай баары жок. Баардык оюнга бирден упай. Деги эле акырына чейин тең болсун жана ар бир оюнубузда болгону бирден жеңүүчү болот. Тагыраак айтканда, алда сиздерди үч жарым финал күтөт. Үч жарым финалдын үч жеңүүчүсү бир финалдык беттеште. Дөөлөт курулуштун батирин алганга аракеттенмекчи. Улуттук телерадио берүү корпорациясы, «Түгөйлөр» таймашы. Биз баштадык. Хей, хей! Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, биздин жарым финалыбызга келип отурабыз. Бир жылдан бери күткөн жарым финал башталып отурат. Биринчи оюн шарттары менен Санжар тааныштырат. Сүйүктүү көрөрмандар, албетте эле жашоодо насип этип, кол кармашып, түбөлүктүү үй бүлөлүк жашоонун кадамын чогуу кол кармашып аттаган жеңүүчүлөр бүгүн жарым финалда келип отурушат. Алгачкы оюнубуз дагы жөп жөнөкөй: канчалык деңгээлде кол кармашып, оор болгон жумушту жеңил желпи эң кыска секундада кайсы түгөй аткара турганын чогуу байкамакчыбыз. Мына биздин сол тарабыбызда 30 даана обруч турат. Ар бир түгөйдүн колу бул жактан бул түркөккө, бул жактан бул түркөккө жана эки колу бири бирине байланган болот. Ошол эле учурда ошол бири биринин жардамы менен бири бирине түрткү болуп, колдоо болуп, бул жактагы обручтарды баарын ушул жип менен байланып, бул жака өткөзгөн, эң кыска секундда өткөзгөн түгөйгө алгачкы оюнубуздун алгачкы упайы тапшырылмакчы. Анда эмесе биринчи оюн, Улуттук телерадио берүү корпорациясында үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган шоу «Түгөйлөр» таймашы. Баштадык! Урматтуу көрүүчүлөр, албетте күчтүүлөр жеңсин. Биринчи оюнубузду кайсыл түгөй баштайт? Мурдагыдай эле чучу кулак менен аныктайбыз. Мырзаларыбызды жаныбызга чакырып алалы. Бир колчалар менен тосуп алыңыздар. Тилек, Бактыбек, Заман. Жигиттер, маанай кандай? Жакшы, даярдыктар жакшы. Азыр мындай, ким утулса эс алат, уткан биринчи баштайт. Сүйлөштүк, э? Анда эмесе 3 2 1, үчөөңүздөр кана? 1 2 3. 1 2 3. Азаматсыз, сиз биринчи баштайсыз. 1 2 3. Бактыбекке салып туруңуздар, сиздер экинчи. Келиңиздер, сиздин түгөйүңүздөрдү чакырабыз. Тилек, Майрам жаныбызда. Кол чабуулар. Анда эмесе, сүйүктүү күйөрмандар, эфирде «Түгөйлөр» таймашы, биринчи оюн. Тилек, Майрам даяр турушат. Биздин жарым финалдагы эң мыкты, үлгүлүү, ынтымактуу түгөйлөрдүн бирөө. Сиздерге ийгилик. Кана, Тилек менен Майрамдын колдоочулары, бир колдоо көрсөтүп койсоңуздар. Жарым финал, биринчи оюн. Баарыбыз даярбыз. 3 2 1, баштадык! Жакшылап, жакшылап, колдоп турабыз, колдоп турабыз, сүрөп турабыз. Тилек, Майрамдын колдоочулары. Өзүңүздөр байкагандай эле, ар бир түгөйдүн өзүнө өзгөчө ыкмалары болушу мүмкүн. Биздин хирург түгөйлөрүбүз, караңыздар, кандай координациясы мыкты, кыймыл аракеттери мыкты. Бизде 30 обруч бар, 30-ту тең биринчи 30-ту тең бүтүргөндөн кийин баарын бул жагына жыйгандан кийин анан жыйынтыктайбыз. Ошондо убакыт басылат. Баракелде, баракелде, Тилек, Майрамдын колдоочулары. Барбызбы? Түгөйлөрүбүз чаркай башташты. Өзүңүздөр баамдагандай эле бизде жарым финал, мында болсо оюндарыбыз дагы кичине татаалдаштырылган, физикалык күчтү дагы талап кылат, бири бирин канчалык деңгээлде жакшыраак түшүнгөндү дагы талап кылат. Ошон үчүн колдоочуларыбыздын сүрөсү да абдан маанилүү. Сүйүктүү көрөрмандар, өзүңүздөр байкагандай эле темп азая баштады. Анткени 30 обручту мындай өткөзүш дагы оңой иш эмес. Оба! Тилек Майрам! Дагы экөө калды. Экөө. Акыркы. Акыркысы обруч барып туруп салынган. Стоп! Азаматсыздар, азаматсыздар, караңыздарчы, экөөңүздөрдүн деги эле алгачкы оюндан баштап эле координацияңыздар мыкты болгонун көрүнүп турат. Карагылачы, дарыгер болгондо башка тармактардан дагы ийгиликке жетиш оңой болот окшойт. Канча деп ойлойсуздар, канча болду? Божомол менен айтып көрүңүзчү, Тилек. 15. 2 мүнөт. 2 мүнөт канча секунд? 15. 2:15. Тилек, сиз канча деп ойлойсуз? 2. 2 мүнөт 2 секунд, э? 2 мүнөт 56 секунд. Браво! Ана биздин кийинки түгөйлөрүбүз келип отурушат. Заман менен Ибадаттын үй бүлөсү. Экинчи оюн. Даярдык жакшы элеби? Жакшы, шүгүр. Заман, Ибадат, айткылачы, жашоодо колдонгон урааныңар барбы? Бар. Next. Ой, баракелде. Бала МТВни көп көргөн окшойт. Үйлөнгөнгө чейин деп коелу, э? Next дегенди. Next деген мынча деги эле укмуштуу эле адал передача эмес болчу деги элечи. Эми жаштык мастык дегендей. Анда эмесе next. Чогуу санайбыз. 3, 2, 1, баштадык. 30 даана обруч кетти. Заман, Ибадат. Ой, баракелде, булардын ыкмалары башкачараак экен. Аха. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Бардык көрүүчүлөрүбүздүн дагы бир жолу эсине салып кетели. Ар бир оюнга бирден упай берилет. Бул жерде 30 даана обруч бар. 30 даана обручту алып келип, бул мамага салгандан кийин гана биз убакытты токтотобуз. Алырсызчы, чакпай. Салыр, салыр. Силер бири-бириңерге айтып турсаңар болот, бири-бириңерге мындай кыл, баланса кыл. Караңыздар, караңыздар, булар тиги салынгандан кийин алыңыз, Аман мырза. Бол, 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 сал. Карап атабыз, карап атабыз. О. Бол, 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 бол. Хоп. Давай, давай, давай. Бол, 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 бол. Next, next, next деп коюңуздар. The next. Сүйүктүү көрөрмандар, бул түгөйлөр оюн учурунда дагы бири-бири менен ушакташканга жетишип атышат. Тигини көрдүңбү, мына футболка кимдей кийип келип алыптыр. Эмнени сүйлөшүп атышат ал? Бол, бол, бол. Өздөрүнө маалым. Ой, үйдө жакшы эле үтүктөп өчүрдүң. Бол, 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 бол. Бол. Бол, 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 бол. Менимче жарымына жетип калдык. Бир колдо көрсөтүп коелу, э. Hey! Бол, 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 бол. Секир, баттан сала кал. Бол, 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 бол. Ай, ай, ай. Бол, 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 бол. Сал, сал, сал. Аз калды. Сал, бол, бол. Бол, бол, бол. Заман менен Ибадатка колдоо көргөзүп, кол чаап коюңуздар. Бол, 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 бол. Бизде төрт обруч калды. Сал, сал, сал. Секирсең моттон. Соңку төртөө. Бол, бол, бол. Бутуң секире бол. Соңку үчөө. Сал, бол. Секир, бол. Оп. Сал, бол, бол, бол. Эң акыркысы, эң акыркысы. Сал, Ай, бол, бол. ай, ай, ай. Стоп! Ибадат, канча секунд болду дейсиз? 2 минута 30 секунд болду. 2:30. Заман, сиз канча дейсиз? Кимдики жакыныраак болот экен, чогуу байкайлы. 2 болуп калды го дейм. Бул 30 секунд эле болгон жок дегиз сиздердики сонун болду жана кинодогудай сценарий болду, 1 секунд айырмаланып кетти. Кандай дейсиздер, аштыңыздарбы, жетпей калдыңыздарбы 1 секунд? Жетпей калдык го. 1 секунд 57, 2 мүнөт 57 секунд болуп калды. 1 секунд, 1 секунд. Азырынча алдыда Тилек менен Майрам, 2 мүнөт 56 секунд. Ал эми Заман, Ибадат, 2 мүнөт 57 секунд болду. Бактыбек менен Алтынайдын үй бүлөсү алдыбызга келип отурат. Буга чейинки жыйынтык болсо, Тилек менен Майрамда 2 мүнөт 56 секунд, Заман менен Ибадатта 2 мүнөт 57 секунд, 1 секунд гана айырмачылыкта турат. Сиздерге болсо ийгилик каалайбыз. Колдоочулар барбы? Албетте, сүйүктүү күйөрман, бул жарыш. Жарышта 1 секундка кечиккен 1 саатка кечиккендей эле болот, эч айырмасы жок. Жана чуркап атканда 1 миллиметр болдубу же 1 километр кечигип калдыңбы, биринчи орун биринчи орун, экинчи орун экинчи орун демекчи. Эми азыр сиздерде жок дегенде 1 секундка Тилек менен Майрамды ашып кетсеңиздер, алгачкы упай сиздерге тапшырылмакчы. Колдоочулар барбы? Чогуу санайбыз: үч, эки, бир. Баштады. Опа, биринчиси бар. Бирөө кетти. Экөө кетти. Жакшы, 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 жакшы. Бактыбек, Бактыбек. Бул жерде биздин жанагы футболдогу 12-чи оюнчу деген сыяктуу эле көрүүчүлөр, колдоочулардын дагы колдоп турганы абдан маанилүү. Сиздер үчүнчү оюнчусуздар, колдоо көрсөтүп турабыз. Байкап көрсөк, Бактыбекке бул оюнга жакшы катышыш үчүн ат жетпей атат. Каскадер ат үстүндө жүрүп көнүп калган мырза. Эмне мынча катуу коюп атам? Темп аябай жакшы, темп аябай жакшы. Албетте, бул оюнду бүгүнкү биздин чыгарылышта утуп кеткен түгөй супер финалга өтөт. Супер финалда бир бөлмөлүү батирдин ээси болмокчу. Ушундай ойноп туруп эле батир утуп алгандагы бул кандай сонун! Колдоочулар! Бат баткан жан. Соңку төртөө. Соңку үчөө. Эки обруч калды. Соңку эки даана калды. Соңку. Акыркысы. Бир кол чаап коюңуздарчы, кана, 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 кана. Бактыбек, канча болду деп ойлойсуз? Бир 2:30 болуп калды го. Баары бир эле 2:30. Алтынай, айтып көрсүнчү. Билбейм, эки. Эки, мейли, ал эки деп койбойсуң. Канча, 2 килограммбы деп? 2:30. 2:30 деп коелу. 2:23. Бактыбек, Алтынай. Түгөйлөр таймашынын жарым финалынын алгачкы жарышынын жеңүүчүлөрү, бир упай! Биринчи упайыңар менен куттуктайбыз. Кудай буюрса, алдыда дагы үч оюн бар. Үч оюнда сиздер дагы упай алганга толук мүмкүнчүлүк бар. Түгөйлөр таймашы, жарым финал, кеттик! Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган Түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөөрчүсү — Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Эко Сити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле, Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок, 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы, өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Экинчи оюнубузду баштайлы деп турабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, башка буга чейинки чыгарылыштарыбыздан айырмаланып, жарым финалда биз бул тарапка алып келип жолдоштор менен, айымдар менен соодалашпайбыз. Бул оюнубузда болсо баардыгы тең калыс болсун деп, битке шарттарыбызды өзгөрттүк. Азыр болсо бул оюнубуздун шарты кандай, Санжар түшүндүрөт. Сүйүктүү көрөрмандар, эң алгач биз жеңелерибизди жаныбызга чакырабыз. Алар дагы бир жолу чучугулак ойнойт. Ким биринчи, ким экинчи, ким үчүнчү болгон иретин байкайбыз дагы, баштамакчыбыз. Оюн жөп-жөнөкөй, болгону 10 даана шар бар. Ар бир шардын түсү ар кандай. Биз түстөрдү айтып турабыз. Айымы багыт берип, жол көргөзүп турат. Ал эми жолдошу көзү таңылган бойдон барат дагы ошол шарды жарыш керек. Кол менен, бут менен эмес, тиш менен эмес, баш менен эмес, бир гана кол менен жарат. Ошол шар жарылган соң кийинки түстү айтабыз да, ошол түскө жарылат. Жалпысынан эң кыска секундада 10 даана шарды жарып бүткөн түгөйгө биз алгачкы упайды тапшырмакчыбыз. Анда эмесе жаныбызга жеңелерди чакыралы. Сулуулар, келиңиздер. Келиңиздер. Айымдар. Кана? Бир, эки, эки, үч. Бир, эки, бир, эки, үч. Үч. Ай, жакшы. Мен уттумбу ошондо? Сиз азыр Же утулдумбу? Жок, сиз уттуңуз. Уттуңуз. А, уттум. Сиз уттуңуз, уттуңуз, үчүнчү болот сиздин үй бүлөңүз, экөөңөр. Бир, эки, үч. Кайрадан сиздердин үй бүлө. Силер бүгүн жалаң баштагычсыңар го, э? Колдоочуларыбыз барбы? Үчтөн санап баштайбыз, кеттик. Үч, эки, бир, башта! Фиолетовый. 180 градусов артка. Түп түз, түп түз. Не щупайте, түп түз кете бергиле. Правее, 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 правее. Нет, назад чуть-чуть, назад. И, алгыла. Все. Биринчиси бар. Сары. Сары, түп түз. Түп түз, түп түз, түп түз кете бергиле, я остановлю. Түп түз, түп түз, направо, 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 право, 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 право. Все, право, право, прямо, прямо, прямо. Все. Көк. Стойте, прямо, түп түз баргыла. Направо, право, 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 түп түз, түп түз, прямо, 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 түп түз, түп түз кете бергиле, түп түз, түп түз, не щупайте, түп түз, право, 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 разворот, разворот. Все. Прямо. Жашыл. Прямо, түп түз. Түп түз, түп түз, түп түз, право, право, плохо меня слышите, право, түп түз, түп түз, түп түз, түп түз, түп түз, право, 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 түп түз. Түп түз, түп түз. Да, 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 да. Давайте, давайте. Оранжевый. Оранжевый, түп түз. Направо, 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 направо. Пока я говорю, түп түз, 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 идите, шаги, да, все. Кара. Направо, түп түз, түп түз, түп түз, түп түз. Правее, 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 правее. Оңго, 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 түп түз, түп түз, түп түз, түп түз. Түп түз кете бергиле, түп түз. Все. Голубой. Голубой, түп түз мага, на мой голос. На мой голос. Опускайтесь. Түп түз, түп түз. Розовый. Түп түз, ошо менен түп түз кеткиле. Правее, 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 правее. Ага. Лишний движение. Кызыл, кызыл. Түп түз эми, түп түз, на мой голос, на мой голос, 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 голос. Налево, направо, направо. Түп түз эми. Жакшы. Эми. Түп түз, түп түз, түп түз, түп түз, түп түз, түп түз. Правее, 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 правее. Түп түз эми, түп түз, правее, правее, правее. Түп түз, түп түз, правее. Түп түз. Стоп! Браво! Тилек мырза, көзүңүздү ача бериңиз. Кол чабуулар, кол чабуулар! Жанына чакырабыз. Азаматсыңар, азаматсыңар. 10 даана шарды. Сүйүктүүсүнүн багыты менен Тилек мырза 1 мүнөт 56 секундада жарды. Биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Сүйүктүү күйөрмандар, бул албетте эле түгөйлөрдүн канчалык деңгээлде бири бирин жакшы багыт бере алганын текшере турган жарыш. Анда эмесе 3, 2, 1 деп санайбыз дагы, сиздерге арналган мүнөт кетмекчи. Гана кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Баштадык. Жашыл. Оңго. И оңго, жок, оңгораак, оңго, оңго, артыңызда калды, артыңызда, артыңызда, бутуңуздун ортосунда. И алдыраак, алдыраак. Розовый. Розовый. Мен үнүмө кел, жан, мен үнүмө. А, жок, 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 мен үнүмө кел, жан. Мен үнүмө, түз эле. Давай. Сиз ордуңузда туруңуз, э? Кызыл. Кызыл, оң жакка, түп түз, түп түз. Ылдыйраак. Кара. Кара, байкенин үнүнө. Ой, солго, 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 солго. Давай. Сары. Сары, сары, сол жакка, сол жакка, түп түз, жан, жан. Жок, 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 сол жагыңа. Сол жок, бул эмес, бул эмес, артка, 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 оң жагыңа, жан, оң жагыңа, түп түз. Вообще наркы, наркы сторонада, жан. Түп түз. Жок, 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 солго, солго, солго. Алдыга, солго, алдыга, оңго, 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 оңго. Жан, оңго, түз, түз, оңго, дагы, дагы, дагы. И. Оранжевый. Оранжевый. Мен жаныма, мен үнүмө, мен үнүмө, бат-баттан, давай. Оң жакка, оң жакка, оң жак, сол жак, сол жак, жан, мен үнүмө, маяк. Давай, давай, давай. Бос. Я. Бос, бос, бос. Бос, бос, тиги наркы сторона. Оң жагыңыз, оң жагыңыз. 3 шаг, 3 шаг астыга. Оңго, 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 жан, оңго, оңго. Оңго. И, давай. Ак. Ак алдыга. Солго, оңго, оңго, оңго. Оңго, оңго, артыңызда. И, давай, давай. Ти, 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 ти. Көк, көк. Көк алдыга, алдыга түз бас. Алдыга түз бас. И, ооба, ооба, ооба. Солго, солго. И, солго эле басып. И. Эми түп түз басасың. Түп түз бол аттан. Эңкей. Стоп, стоп, баракелде. Ой, ой, сиз деген айтып атпадыңыз беле, укпайт деп. Жакшы эле угуп турбайбы, чуркайт турбайбы. 1 мүнөт 40 секунд. Анда эмесе биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Баарыбыз бирге санайлы. 3, 2, 1, башта. Артка, түз, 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 түз кете бер, сол жакка, сол жакка, сол, эй, давайте, сол жакка, бат-баттан, сол, эй, түз, түз, эй. Бос. Түз, түп түз кете берсиз, түп түз кете берсиз, оң, эй, түз кете берсиз, кете берсиз, кете берсиз, бат-баттан, все, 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 все. Сары. А? Сары. Түз, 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 менин үнүмө келе бериңиз, менин үнүмө келе бериңиз. Түз, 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 оң, сол жакка, сол жакка, эй, жарыңыз, жарыңыз. Көк. Түз кете бериңиз, сол жакка, кичине, сол жакка, сол жакка, түз кете бериңиз, сол жакка, бирке, жарыңыз, сол жакка, эй, карма, издеңиз, ар жакка, эй. Ак. Түз келе бериңиз, менин үнүмө келе бериңиз, менин үнүмө, оң жакка, давайте жарыңыз. Розовый. Түп түз кетиңиз, түп түз кетиңиз, сол жакка кичине, сол жакка, түз кетиңиз, түз кетиңиз. Эхе, жарыңыз, жарыңыз, издеңиз. Все, давайте жарыңыз, жарыңыз, колуңузду. Кара. Түз, түз келе бериңиз, ой, оң жакка, оң жакка. Все, все, жарыңыз. Оранжевый. Сол жакка, сол жакка, түз, түз, жарыңыз, сол жакка, сол жакка, сол жакка, жарыңыз, сол жакка. Көгүш. Түз кете бериңиз. Кайсы? Сол жакка, оң жакка, ой, оң жакка, оң жакка. Кайсы? Жарыңыз, все, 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 жарыңыз, оң жакка, оң жакка, оң жакка. Түз келе бериңиз, менин үнүмө түз келиңиз, жарыңыз, түз кет, жарыңыз. Стоп, баракелде. Мессага. Ой, жана идеал деген чын окшойт я. 1 мүнөт 14 секунд. Экинчи жарыштын жеңүүчүлөрү Заман, Ибадат, браво! Ибадат, сиз ар дайым эле сиз деп сүйлөйсүз, жолдошуңузга. Жинденгенде кандайсыз? Сиз менин нервиме тийип атасыз деп. Жок, жинденгенде кээде сен дейм. Сен деп, жинденгенде. Сиздин жинденгениңизди сен дегенде билет турбайбы анда? Аялым сенсиреп калды. Кой, үйгө кайтайын. Заман, азаматсыз. Неге эле сиз мындай бир алтынчы сезүү деген бар го, ошонуңуз жакшы иштейт окшойт. Спорт менен заметсиз да. Кандай спорт менен заметить этесиз? Футбол, баскетбол. Көз жаап алып футбол ойнойм деп коет. Рахмат сиздерге, азаматсыздар, куттуктайбыз. Экинчи жарышыбыздын жеңүүчүлөрү сиздер аталдыңыздар. Алдыда бизде дагы эки жарыш бар, улантабыз. Шопоков Эко Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номер 1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Вини жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына жарым финал. Бүгүн бизде түгөлөр таймашында башкы демөөрчүбүздүн Дөөлөт курулуштун батирин утканга бир эле кадам калды. Жарым финалда мыкты оюндар менен кайрадан сиздердин астыңыздарга келип отурабыз. Азыркы оюндун шартын кайрадан Санжар түшүндүрүп берет. Сүйүктүү көрөрмандар, баарыбыз жашоодо көпчүлүк 90% деги эле адамдар футболду жакшы көрөт экен. Ошондуктан биздин дагы түгөйлөр футбол дүйнөсүнөн канчалык чебер болгонун чогуу текшермекчибиз. Түгөйлөрдү ортого чакырабыз. Жолдоштор тепкенде жолдоштору дарбазада турат, жубайлар тепкенде жубайлары дарбазада турат. Жалпысынан кайсы түгөй эң алгач болуп 5 голду дарбазага киргизе алса, ошол түгөйгө упай тапшырабыз дагы кийинки атандашы чыгат. Жалпысынан 2 түгөйдү утуш керек. 2 жолу уткан түгөйгө биз бир упай тапшырмакчыбыз. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик каалайбыз биздин катышуучуларга. Жарым финалда эмоциянын туу чокусунда турган кез. Андыктан биз мырзаларды чакырабыз дагы, чучугула кылабыз дагы, кимиси биринчи, экинчи, үчүнчү болуп турганын чогуу аныктап, пенальтини баштамакчыбыз. Түгөйлөр таймашы, жарым финал, кеттик! Жигиттер, мырзалар, кайрадан келиңиздер. Башында айткандай эле ар бир оюнда ким ойнойт, ким эс алып турат аныктамакчыбыз. Кеттик анда. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ай баракелде. Ошондо экөөңүздөр. Жок. 1, 2, 3. Аха. Ошондо убакта эге салып турат, экөөңүздөр баштайсыздар. Сүйүктүңүздөрдүн колунда маникюр болушу мүмкүн, колу кокустап калбаш үчүн биз аларга бул дарбазачынын колгабын тагып коебуз. Экөөңүздөрдүн тең сүйүктүңүздөргө, андан соң жарышты баштамакчыбыз. Келиңиздер, жолдоштуруңуздардын жанына келип бериңиздер. Кол чабуулар. Түгөйлөр таймашы. Пенальти. Топ тандап атабыз. Азыр шаардык лигада ойногон проф жана профторду ар дайым айыктырып тура турган доктур. Кимиси жеңе турган чогуу байкайлы, жарыш көргөзсүн. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Ышкырыгыңыз даярбы? Ышкырык менен. Мен менен чогуу санайбыз, кеттик. 3, 2, 1. Лигада эмес. Абайлаңыз. Сиздики баштаганда эле. Бирок лига эмес. Жалаң бетке тепмей го. Баштаганда эле травма кылып. Майрам, алып кел скальпелди деп. Нормально. Кетиңиз сиз. Сиз деген заман бетке эмес, дарбазага тебиңиз, э? Хо. Бир топ бар замандын үй бүлөсүндө эми Тилек мырзанын үй бүлөсү. Баарыбыз бирге санайбыз, э? 3, 2, 1. Мессага! Эсеп 2-1. Анда эмесе 3, 2, 1. Эсеп 2-2 болду. Мессага! Азырынча эсеп 3-2. Ой, карач. Хоппа! Заман келиңиз. 40. Браво! Марам жана футболчулар сүйүнүп койт го, чуркап келип сүйүнүп койбойсузбу ошондо? Сүрүлүп коебуз. Сүй! Сүйүктүү замандаштар, азырынча бул оюн бүтө элек. Тилек менен Майрамдын үй бүлөсү утуш үчүн булар азыр Бактыбек менен Алтынайдын үй бүлөсүн дагы утуш керек. Анда эмесе заман ибадат. Азырынча эс алып отуруп туруңуздар. Эгерде Бактыбек утуп кетсе, силер кайра чыгасыңар. Ошон үчүн дагы мүмкүнчүлүк бар. Чогуу санайбыз. 3, 2, 1. Ай-ай-ай-ай-ай. Бактыбек. Жеткизбейт экен. Тилектин үй бүлөсү 2 упай, Бактыбектикинде 1 упай, азырынча эсеп 2-1. Эсеп 3-2. Воу, гол! Эсеп 3-3, туугандар, 3-3. Гол! Азырынча эсеп Голливуд тасмасындагы сценарийде да мындай жок, достор. Тилек Майрамда 4 гол, Бактыбек Алтынайда 3 гол. Бирок кезек Бактыбек менен Алтынайда. Азыр булар 2 голду ийгиликтүү түрдө киргизсе, анда оюн дагы уланат. Бир гол бар. 4-4 болдук. Кирбей калды. Эсеп 4-4. Эсеп 4-4. Кезек кайрадан Тилек Майрамдын үй бүлөсүндө. Эсеп 4-4. Уланат. Кезек кайра Бактыбек Алтынайдын үй бүлөсүндө. Карачы, булар сүйүнүп аткан. Аткен азыр булар утса кайра Замандын үй бүлөсү чыгат. Даярбыз. 3, 2, 1. Гол! Сүйүктүү көрөрмандар, 5 гол Бактыбек Алтынай үй бүлөсүндө. Браво! Бирок оюн бүтө элек. Тилек байке, сиз бетиңизди эс алдырып туруңуз. Тилек байкенин бети көгөрө баштады. Анда эмесе биз кайрадан Заман ибадатты чакырабыз. Ким тосот, ким тебет? Силер тососуңар. Силер тебесиңер. Келиңиз. Заман. Гол! Эсеп 1-1. Рахмат. Бактыбектин үй бүлөсүндө эки гол, Замандын үй бүлөсүндө азырынча бир гол. Кезек Алтынай айымда. 3, 2, 1. Эсеп 2-2. Заман 3, Бактыбек 2. Эсеп 3-2. Теп-тең, эсеп 3-3. Нормально. Yes. Гол. Мен монтип бияк. Эсеп 4-3. Замандын үй бүлөсүндө 4 упай, 4 гол. Шуну тосоң молодец. Эсеп ошол бойдон. 4-3. Кирдиби? Жок. Эсеп 4-4. Эсеп 5-4. Сүйүктүү көрөрмандар, анда эмесе биз жаныбызга Тилек Майрамдын үй бүлөсүн чакырабыз. Кол чабуулар тосуп алыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, ошентип мына кайрадан Тилек мырзанын үй бүлөсү биздин жаныбызга келип отурат. Жарым финал, өзүңүздөр баамдагандай эле таймаш кызуу жүрүп жатат. Колдоочулар, дагы бир жолу бир сүрөп койсоңор биздин оюнчуларды. 3, 2, 1. Тилек кеттик. Биринчи. Бир гол. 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 Какой ценой? Сүйүктүү көрөрмандар, байкап атасыздар. Жеңишке аз калды. Азыр бул жакта түм эле ар бир шартты. Бүгүн чемпионаттагыдай Бактыбектин үй бүлөсүн дагы бир жолу чакырабыз. Кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Анда эмесе кеттик. 10, 3, 2, 1, кеттик. Гол. Эсеп 2-0. Гол. Эсеп 2-2. Эсеп 3-3. Гол. Эсеп 4-4. 5 гол. Бактыбек мырзанын үй бүлөсүндө 5 упай, Тилекте 4 упай. Азыр ар бир түгөйгө 2ден топ беребиз. Жалпысынан ар бир үй бүлө 4 топ тебет. Эң көп гол киргизген түгөй утат. Анткени азыр өзүңүздөр байкагандай эле, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, чемпионаттын шарты менен ар бир түгөй мыкты экен, тең экен. Мындай болсок биз 3 күн 3 күн уланта берчү дейбиз. Ошондуктан мырзасы 2 жолдон тебет, жубайы 2 жолдон тебет. Эң көп гол киргизген түгөй утат. Чогуу кеттик. 3, 2, 1. Давай, давай, давай. Молодец! Кетпей эле туруңуз, азыр экинчи жолу тебесиз. Кармап. Кармакпа, киргизбе, карма. Анда эмесе, Бактыбек мырза, сиздин дагы эки жолу тепкенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Үч, эки, бир. Косжан. Экинчиси. Бир гол. Эмне, кирдиби? Төрт топтон бир гол. Жок, буга чейинкиси кирди, бул кирген жок. Сүйүктүү көрөрмандар, анда эмесе кеттик мына. Аябай кызуу жүрүшүп атат жарышыбыз. Үч, эки, бир. Гол. Эсеп тең-тең, 1-1. Немесе кеттик. Бактыбек мырза дарбазада, заман топ тебет. Үч, эки, бир. Гол. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй эле кызуу таймаш жүрүп жатат. Азыр эми мына акыркы оюнга келип калдык. Акыркы жолу тебебиз. Тилек менен Майрамдын үй бүлөсү, силерде дагы бир мүмкүнчүлүк бар. Келиңиздер. Тилектин сүйүктүүсү Майрам, сизде эки жолу топ тепкенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Анда эмесе чогуу санайбыз. Үч, эки, бир, кеттик. Гол. Ай, жакшы. Ай! Тилек эки гол, заман азырынча гол жок. Ибадат, кеттик. Эки, бир. Ай, эсеп 2-1. Давай, ты сможешь, давай. Еще раз. Эсеп 2-2. Мимо. Жана эле бирөөсү кирип болуш керек. Көрөрмандар, айымдар жана мырзалар, өзүңүздөр байкадыңыздар. Эки түгөй тең уткан Заман мырзанын Ибадат айымдын үй бүлөсүнө бир упай, браво! Замандын Ибадат бир упай. Алдыда чечүүчү төртүнчү оюн калды. Бул оюндан соң ким финалга чыгат байкамакчыбыз. Болгону бир үй бүлө финалга чыгат, тең болуп калган мүмкүн эмес. Эгерде бир үй бүлө менен бир үй бүлө тең болуп калса, анда чечүүчү дагы бир оюн уюштура калабыз дагы, эң мыктыны финалга жолдомо бермекчибиз. Баардык биздин катышуучуларыбызга ийгилик каалайбыз. Бул түгөйлөр таймашы. Төртүнчү оюнга кеттик анда. Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, Дөөлөт курулуштан үйлүү болуңуз. Көрө-көрө көсөн болосуң, сүйлөй-сүйлөй чечен болосуң дейт. Мына ошентип бүгүнкү оюнубуздун дагы төртүнчү оюнуна келип калдык. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн жарым финалыбыздын чечүүчү оюну. Бул жакта экөө тең катышат. Биринчи сүйүктүүлөрү бир колу менен столдун үстүндө турган банкаларды бияка ташып келет дагы пирамида түрүндө курат бир колунун жардамы менен. Андан соң бул топту жолдошуна алып берип бүтөр соң бул кутунун ичиндеги топтор менен жолдоштору мунун үстүнө ата баштайт. Эң биринчи столдун үстүнөн банканын баарын жерге түшүргөн түгөй жеңүүчү деп эсептелинет. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, алдыда сиздердин назарыңыздарда алгачкы финалга өтө турган түгөй ким болот экенин чогуу байкамакчыбыз. Түгөйлөр таймашы. Ага чейин болсо биздин оюнубузду кайсыл түгөй баштайт? Биз жаныбызга эми айымдарды чакырабыз. Урматтуу айымдар, кыздар, келиңиздер. Башындагыдай эле ким утулуп калса биринчи баштайт, утуп кеткен баарын карап көрүп турат. Анман 100 же 1 2 3. Ана 1 2 3. 1 2 3. Жакшы. Өкөңөр бүгүн ар бир оюнду биринчи баштадыңар, азаматсыңар. Жашоодо ар дайым номер 1 болуп жүрө бергиле. Тилек менен Майрамдын үй бүлөсү даяр турат. Азыр коё туруңуз. Биз старт бергенден кийин баштайбыз, э? Баарыбыз бирге. 3 2 1 баштадык. Бир кол менен, бир кол менен, бир кол менен, бир кол менен. Бир колуңузду артыңызга алып алыңыз. Убакытты колдон келишинче үнөмдөп колдонгонго аракет кылабыз. Чуркат. Бир кол менен, бир кол менен. Топтолон келиңиз. Ошол топ менен чабасыз. Биз ушул менен, э? Кеттикпи? Кет. Тигилер менен чаба бересиз. Баарын кулач керек, баарын кулач керек. А. Опа! Тилек Майрамдын колдоочулары, Тилек, Тилек деп кыйкырып турабыз. О! Эко калды. Топ түгөн кылат го. Да бирөө калды. Да бирөө калды. Мейлеш керек. Опа! Стоп! Тилек 2 мүнөт 4 секунд. Браво! 2 мүнөт. Азаматсыздар, азаматсыздар. Жакшы, ыкмасы да жакшы. Булар байкадыңыздар, тийбей атса, Тилек билбейм ким айтты, бирок азыр, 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 азыр деп. Азыр, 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 азыр деп туруп мына ийгиликти аткарды. 2 мүнөт 4 секунд. Браво! Азыр болсо жаныбызга Бактыбек мырзанын үй бүлөсүн чакырабыз. Бактыбек жана Алтынай, келиңиздер. Кийинки кезек сиздерде. Сиз ташыйсыз. Сиз чаап турасыз. Мына топту ордуна койдук. Колдоочулар келгенден кийин эки колуңуз менен тизе берсеңиз болот. Даяр болсо, күйөрмандар даярбы? Ай, баракелде. Чогуу кеттик. 3, 2, 1, старт! Бактыбек, Алтынай үй бүлөсү. Биринчи төрттү, андан кийин үчтү. Пирамидабыздын 3-чү кабаты курула баштады. Албетте бул жерде урматтуу колдоочулар, сиздер дагы 3-чү оюнчусуздар. Жакшылап сүрөп туруш керек. Колдоочулар. Азыр эми бирөө кулабай туруп алчу эле. Давай, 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 жан. Эй, ылдыйраак. Бактыбек, Бактыбек. Бактыбек, Бактыбек. Давай, жан. Дагы ылдыйраак. Стоп, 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 стоп. 1 минут 28 секунд. 1:28. Азамат, Азамат, Бактыбектин үй бүлөсүнө кол чабуу. Азыр болсо жаныбызга Замандын үй бүлөсү келет. Заман, Ибадат, келиңиздер. Бүгүнкү оюнубузду жыйынтыктоочу, чече турчу убакыт келди, мезгил келди. Сиз бул тарапка өтүңүз. Тилектин үй бүлөсүндө азыр 2 мүнөт 4 секунд, Бактыбек мырзанын үй бүлөсүндө 1 мүнөт 28 секунд. Ал эми сиздерде канча болот, оюн көргөзсүн. Түшүнүктүү болуп калды, э? Анда эмесе, сүйүктүү күйөрмандар, айымдар жана мырзалар, мага жардам беребиз, чогуу санайбыз, андан соң секундомерди иштетебиз. Кеттик. 3, 2, 1, кеттик. Бир кол менен. Молодец, молодец, молодец. Жакшы, жакшы, жарайсың. Бол. Кейін кел ал. Давай. 3-тү. Кет. Шашпа, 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 шашпа. Экини. Экини. Шашпайтыз, шашпайтыз. Бирди. Топту ала кел. Шашпа, шашпа, шашпа. Шашпа. Топту. Кач, кач мындай. Ой, ой, ой. Ал, ал. Давай, давай. Давай, ты сможешь, Жан, давай. Кичине ылдыйраак. Ылдыйраак. Заман сиз молодец. Молодец. Автомат менен аткандай эле. Молодец. Баракелди. Бир гана браво, башка сөз айта албайм. Келгиле, ортого келгиле. Сүйүктүү замандаштар, канча болду деп ойлойсуз? 1 мүнөт болду. 1 мүнөт болду? Туура, туура, 1 мүнөт болду. Канча ашты 1 мүнөттөн? 10 секунд. Канча дейсиз? Байкем кичине жакындады. 1 мүнөт 2 секунд. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метре сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Сүйүктүү күйөрмандар, ардактуу айымдар жана мырзалар, телекөрүүчүлөр, байке жекелер, карындаштар, инилер, жаш үй бүлөлөр, баарыңыздарга рахмат. Мына жарым финалга чейин ушул түгөйлөрдү колдоп келдиңиздер. Ар бир ушул түгөйдүн жанында жүрөгүндө туу туткан жакын адамдары бар. Мына бүгүнкү жарым финалыбыздын жыйынтыгында Заман менен Ибадаттын үй бүлөсүндө 3 упай. Жана ушул 3 упайдын жардам менен Заман менен Ибадат финалдык беттешке катышмакчы. Браво! Биздин башкы өнөрчүбүз болгон Дөөлөт курулуштун бир бөлмөлүү батирин утуп алганга Заман менен Ибадатта дагы бир сонун мүмкүнчүлүк бар. Бир эле кадам калды. Биз бул түгөйлөрдү чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз жана ошондой эле бардык катышуучуларга, жарым финалчыларга ийгилик, чоң рахмат деп бир кол чаап коелу. Жана сүйүктүү көрөрмандар, алдыда дагы 2 жарым финалыбыз калды. Жалпысынан бүгүнкү менен кошулуп 3 финалистибиз сиздердин назарыңыздарга кызуу жарышка, албетте эле суперфиналга даярдык көрүп атышат. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бир жумада көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Түгөйлөр таймашы. Эй!